Жайдарысың, жөнөкөйсүң, айкөлсүң, жан дүйнөңдү жакшылыкка бөлөйсүң. Акыл калчап акылдуулар алдында агаларың Камчыбекти, Садырды элиң менен биримдикте колдойсуң. Элиң билет, эл түшүнөт баарысын. Эртең күнү элди, сени жакшысын. Эмгек кылып чын жүрөктөн элине, эл жашоосун дүңгүрөтүп оңдоосун. Билими, билгичтиги Бактыярдын бийликтин жандыруучу шамчырагын, эл үчүн карабастан жаш курагын, көйгөйүн чечүүгө сен бел байладың. Буйруса, жакшы жашоо эл жыргалын курушат Камчы, Садыр, Бактыяры. Мекенчилдер аттандыла, мекендештер тагдырынан, эй! Мекенчилдер аттандыла, мекендештер тагдырынан, эй! Чынчылдыгың Исхак, Камчы, Садырдай, эл байлыгын душмандарга алдырбай, ээси болгон элиң шайлап, элиң койгон бийликте эр азамат Камчы менен Садырдай. Токтоо мүнөз тоодой сенин элиң үчүн камың, толкунданып толкуп жаткан курагың. Кудай колдоп, ден соолугуң чың болуп, Исхагыңдын иш жолдорун улагын. Бактысы бол, жакшысы бол, Бактыяр! Берекелүү бейиш болгон жашоонун Аллах колдоп, ак жол берип, ар дайым атуулуу бол Баткенимдин, коомдун. Мекенчилдер аттандыла, мекендештер тагдырынан, эй! Мекенчилдер аттандыла, мекендештер тагдырынан, эй! Эл үчүн төрөп бап эстеп, эс акыл айтып, ар дайым эл уулу болгун уулум деп, эл үчүн кызмат кылгын деп тарбия берген ар дайым энеңе сенин рахмат. Ата журтту бек сактап, элиңе жаса кызмат, кек сактабай эч качан, кең пейил болгон уулум деп насаат айткан ар дайым атаңа сенин рахмат. Мекенчилдер аттандыла, мекендештер тагдырынан, эй!